Нарын облусунун Акталар районунан катталган 18 адамга коронавирус төрөтүүнөн чыгып барган келиндерден жуккан аныкталды. Бул маалыматты саламаттык сактоо министринин орун басары Нурболот Үсөнбаев бүгүн 23 майда билдирди. Облустук төрөтүүнө көз жарган 2 келин үйүнө баргандан кийин алар менен тыгыз байланышта болгон 12 адамдан коронавирус аныкталган. Лабораториялык иликтөөлөрдүн натыйжасында дагы 6 адамдан илдет аныкталып, жалпысынан Акталар районунда 18 адамга коронавирус жуккан. Нурболот Үсөнбаевдин маалыматына караганда учурда бардык оору жуктургандар дарыланып жатат. Алар менен байланыштуу болгон адамдардын баары көзөмөлгө алынып текшерүүдөн өтүүдө. Кыргызстанда 18 марттан бери коронавирус илдетин жуктуруп алып катталган 1365 адамдын 180'i жашы 15'ке толу элек балдар. Бул тууралуу бүгүн саламаттык сактоо министринин орун басары маалымдады. Анын айтуусунда жалпы ооругандардын ичинен 213 адамдын жашы 55'ten жогору. 436 адам 35 жаштан 55 жаш курагындагылар, 489 адам 20 жаштан 35 жаштагылар. Мурдараак коронавирус жуктурган балдардын арасында 1 жашка толо элек 12 ымыркай бар экени кабарланган. 25 майдан тарта Бишкекте коронавируска каршы күрөшүнүн жоопкерчиликтүү жана эң коркунучтуу этабы башталат. Бул тууралуу Борбор каалынын мэри Азиз Сурахматов бүгүн 23 майда брифингде билдирди. Мэр муну 25 майдан тартып көптөгөн ишканалар коомдук транспорттун ишке кайтышы менен байланыштырды. Сурахматов бардык ишканалардын, өзгөчө базарлардын, соода борборлорунун, транспорттук уюмдардын, спорт залдардын жетекчилерине эскертүү жасап, мындан ары COVID-19 вирусу жайылган ишкана, мекеме жана башка уюмдун жетекчиси жоопкерчиликке тартыларын баса белгиледи. Атбашы районунда коронавирус жуктурган бейтаптардын баары ооруканадан чыгарылды. Бул тууралуу саламаттык сактоо министринин орун басары билдирди. Анын айтымында Атбашы районунда жалпы 77 киши коронавируска чалдыккан. Бүгүнкү күнү ооруган адамдар жок, баары айыгып үйлөрүнө чыгарылды. Кечээ 22 май күнү акыркы бейтап үйүнө чыгарылды, деди ал. Ал коронавирустун жайылышын токтотуу үчүн иш алып барган медицина, милиция, мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлерге ошондой эле тартипти сактаган район элине ыраазычылыгын айтып өттү. Ошто Папан суу сактагычына чөгүп кеткен адамдын сөөгү табылды. 22 май күнү өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруу кызматына Папан суу сактагычына 22 жаштагы жаран чөгүп кеткени тууралуу маалымат келип түшкөн. Министрликтен ошол облустук башкармалыгынын ыкчамдоо жана куткаруучулары издөө иштерин жүргүзүшкөн. Бүгүн 23 майда саат 7:30 маркумдун сөөгү табылды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министринин басма сөз кызматы маалымдады. Министрликтин кызматкерлери жарандарды көлмөлөргө, дарыяларга сууга түшүүдөн карманууга, коопсуздукту сактоого үндөп жер жерлерде түшүндүрүү иштерин жүргүзүп жатышат. Бетқап дезинфекциялоо коомдук унааларда жүргүнчүлөрдүн чектелген саны бул катуу көзөмөлгө жана байкоого алынуу үчүн милдеттүү талаптар. Бул тууралуу республикалык ыкчам штабтын жыйынында шаарлардын мэрлерине жана өкмөттүн облустардагы ыйгарым укуктуу өкүлдөрүнө кайрылып жатып, биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов айтты. Бул тууралуу өкмөттүн аппаратынын маалыматтык камсыздоо бөлүмү билдирет. 25 майдан баштап коомдук унаа иштеп баштайт. Мындай чечим жарандар ишине жетиши үчүн шарттарды түзүү максатында кабыл алынды. Бирок ар бир тарап, жергиликтүү бийлик органдары, транспорттук компаниялар карапайым жарандар инфекцияны жугузуу тобокелдиги канчалык деңгээлде өскөнүн түшүнүүгө тийиш. Ошондуктан саламаттык сактоо министрлиги тарабынан жазылган санитардык эрежелер бекем сакталышы шарт. Бет кап дезинфекциялоо коомдук унааларда жүргүнчүлөрдүн чектелген саны бул катуу көзөмөлгө жана туруктуу байкоого алынуу үчүн милдеттүү талаптар. Азырынча аймактар аралык коомдук унаалар каттабайт, деди Кубатбек Боронов. Өкмөт окумуштуулар болгулоп жаткан күздө болчу коронавирустун 2-чи толкунуна даярдыгын күчөтөт. Бул тууралуу республикалык штабтын жыйынында маалым болду. Билдирмеге ылайык, жыйында коронавирустун болжолдонгон 2-чи толкунуна каршы турууда медиктердин потенциалын жогорулатуу маселеси көтөрүлдү. Мындан сырткары мобилдик лабораторияларды өнүктүрүү, жеке коргонуу кийимдерин жана тест системаларды атамекендик өндүргүдө шарттарды түзүү керектиги айтылды. Калкты бул мезгилге даярдоонун, анын ичинде социалдык дистанция жана санитардык эрежелерди кындыксыз аткаруу зарылдыгына өзгөчө басым жасалды, деп айтылат маалыматта. Ыкчам штабтын жыйынына медицина чөйрөсүндөгү окумуштуулар, саламаттык сактоо министрлигинин COVID-19 боюнча илимий консультативдик эксперттик кеңеши чакырылган.
Карачи шаарынын бийлиги учактагы 91 жүргүнчүдөн жана экипаждын 8 мүчөсүнөн 2 адам аман калганын маалымдады. Маалыматка ылайык 22 майда РК-8303 каттамындагы учактын бардык жүргүнчүлөрдүн аты-жөнү такталып, өлгөндөрдүн сөөгү табылган. Айрым адамдар учак кулап түшкөндөн кийин жан беришкени кабарланды. Эске сала кетсек, Пакистандын А320 үлгүсүндөгү учак Карачиге Лахордон учуп келеткан жана конууна саналуу гана секундтар калганда кулаган. Кырсык бул өлкө Орозу айт майрамын бирленгени жаткан маалга туш келди. Бул майрамда бир топ жарандар шаардан айыл апаны көздөй, кыштактардан калаларга тулган уруктарына жол тартышат. Пакистан бийлиги мындан бир нече күн мурун коронавирус пандемиясынан улам киргизилген чараларды жумшартып, ички каттамдарга уруксат берген. Сөзжан багуу буга эмне керек? Кык керек азырынча. Анан суу керек, арыктын суусу болуш керек. И сөлжандын өзү керек. И адамдын желаниясы керек ушуну иштейм деген. Болду, башка проблемасы жок бунун. Канатбек Апаров ар бир күнүн ушул эски сарайда өткөрөт. Анткени бул жерде 50 тонна сөөл жылан багып, андан биогумус даярдайт. Натыйжасында миллион сомдук креше табууда. Негизгиси айыл чарба адистерине өз тажрыйбасы менен бөлүшүүдө. Кичинекей аян бөлүп берип туруп ушул биздин жардамчыбызга. Мына буну сөлжан дейт да буну. Кыргызча аты сөлжан, орусча аты болсо буну червь. Навозный червь деп коет. Мына ушул кичинекей биздин жардамчыбыз. Мына Кыргызстандын чөлкөмүндө бизге эң таза продукция жегени бизге жардам бере турган ушул. Айыл чарбасында биогумус химиялык жер семирткичтердин ордун толук алмаштырат. Каражат аз кетип, түшүм бир топ пайдалуу жана жемиштүү болот. Ал эми биогумусту даярдоо көп эмгекте талап кылбайт. Бир тонна малдын кыгына азыраак жылкынын кыгын аралаштырып, 10 кг сөөл жыланды кое берүү жетиштүү. 5 тонна көңдү үйүп туруп, ушул жерге 50 кг салып кое турган болсо, мына узунунан ар жака карап жеп кете берет да. Бул кыктардын ичинде сөлжан ташталганына 15 күн болуптур. Мынакей 15 күндөгү натыйжасы экен. Даяр биогумус пайда болуп жатат. Мында өзгөчө деле менетти талап кылбайт. Болгону үстүнө суу себеп туруу гана керек. Сөөл жыландар тазалап жеп бүткөндөн кийин биогумусту мына ушул идиштерге салып, түбүнө жаңы кыктарды жайгаштырат. Сөөл жыландар жаңы аздыкка түшүп кетет да, идиште даяр биогумус калат. Эми аны бардык өсүмдүктөргө колдонуп, мол түшүмдү арттырсаңыз болот. Ошол эле учурда сөөл жыландардын ашказанын тазалап, аларга дагы кам көрүү зарыл. Кормовой бор бергенде бул ашказанын тазалап алып туруп, кайрадан мурдагыдай шустрый болуп, баягындай бизге идея способный сөлжан болуп чыгып берет экен. Чириген саманды беребиз, анан коробка беребиз. Ошондо дагы кислотность түшөт, ашказанды тазалайт экен. Биогумус даярдоодо Кыргызстандагы сөөл жыландар жарабайт. Карманоз атайын Америкадан Калифорния сөөл жыландарын алдырган. Аларды багып, санын көбөйтө баштаган. Азыр минтип даяр болгон сөөл жыландарды Кыргызстандын 7 дубанына сатууда. Ал эми Канат Капаровдон бул бизнестин сырын үйрөнгүсү келген дыйкандар арбын. Алар менен интернет аркылуу байланышып, тажрыйба бөлүшүп турат. 6-7 айдан бул өзүн актап берет. Бул сөөл жандын эң эле жакшы эмеси бул өтө тез көбөйөт экен. Эгерде өзүнүн нормасын жакшы выдерживать этип, бардык условияларын жасап бере турган болсо, сөөл жан бир жылда 150-ден 1,5 миңге чейин көбөйүп берет да. Биогумусту талаачылыкта гана эмес, багбанчылыкта да колдонсо болот. Азыр карманыбыздын көпчүлүк кардарлары мөмө жемиш дарактары үчүн сурашат. Мына да чачылган, мындай кара болот да, жумшак болот. Мындай укаланып кетет. Бул да эгерде чачкан, бирок бул да жакшы чачылган эмес. Мындан да кылганда мына майдаланбайт да, мындан да баары касак болуп калат. Ал эми Темирбек Апиев сөөл жыландарын чычкан келемиштерге жедирип алып, зыянга учураган. Азыр түрдүү дарылар жана тез-тез суу себүү менен коргоп турат. Жогоруда айтылган тажрыйбадан айырмаланып, ал кыктарга таштандыларды жана жыгачтын кесинделерин да аралаштырат. Чычкандардан ушу мына четтерин суулап, мына ным болсо чычкан сууга келбейт экен. Өзүнүн порошокторунан себеп койсо чычкан келбейт. Куркак болсо чычкан келип талап кетет. Чукуп эле жеп кете берет. Канчада жеп коет мисалы үчүн? Бир күндө бир чычкан 50 дана немен жеп коет, сөл жылан жейт экен. Алгач бул тармактын кирешелүү болушуна ишенген эмес. Ошондуктан быйыл сатууга чыгарбай жатып, өзүнүн агородунда сынап көргөн. Мындагы кулпунайлардын мөмөсүн жылдагыдан көбүрөөк алган. Дагы бир сыры эгин талааны баскан ашыкча көк чөптөрдөн да арылганын айтат. Составында жакшы мындай дарысыз таза экология болуп пышат экен, биздегидей болуп кызарып таза чем химикаттын ордуна. Биогумустун курамында өсүмдүктөргө керектүү азот, жез, темир, синк, фосфор, хлор, калий, магний,
кальций, күкүрт, марганез, бор сыяктуу минералдар бар. Биогумуста химикат болбойт, андыктан айыл чарбада колдонуу менен 1 гектардан алчу түшүмдү 20 сотуктан алса болот. Биогумус жер азыгы түшүмдүүлүктү 30-40% чейин жогорулатат жана анын таасирин 3 жылга чейин жоготпойт. Жер семирткичтин жардамында өсүмдүккө курт, кумурска аз түшөт. Жерде нымдуулук сакталып, курамында зыяндуу заттарсыз биоорганикалык түшүм алынат. Бул келечекте кандай гана рынок болбосун талапка ылайык мөмө жемиш жашылчаларды өндүрүүгө жардам берет. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдыкеримов, 7-канал, Ош.